Кимде ким бир жолу «Бисмиллахи рахмани рахим» деп окуса жана Фатихатыл китаб, Фатиха сүрөсүнү кийин ушунун аркасынан бир жолу окуй турган болсо, анда «Ишхаду анни гафарту лаху», эй Исрафил, периштелерге Алла кайрылып атат, күбө болгула мен аны кечиргениме, минхул хасанат, жана мен анын жакшыларыны кабыл кылганыма күбө болгула, анху сайyiat, анын туура эмес нерселеринен өтүп аны кечиргениме силер күбө болгула деп айтат. Вала ахрику лисанаху финнар, мен ушул сүрөнү окуган тилини тозок отуна мен буну күйгүзбөйм, ушуга күбө болгула деп Алла айтат. Ва ажизаху мин азабил кабр, аны кабар азабынан мен аны куткарышыма силер күбө болгула деп айтылат. Ва азабин нар, тозок отунан, вал фазаил акбар, эң катуу болгон коркунуч, кыяматтын чоң болгон коркунучунан дагы мен буну азат кылганыма силер күбө болгула деп Аллах Таала айтты.